Мындай жымжырттыкка ишенип болбойт. Согуш тилкеси эки гана чакырым аралыкта. Это сау, стреляй. Бул биздин артиллерия атып жатат, дейт командирдин орун басары Василь. Василдин аскер бөлүгү Херсондун жанында Украина армиясынын алдыңкы тилкесинде турат. Түштүктө Украин күчтөрүнүн алгажылуусу жай жүрүп жатканы менен жалпы абал бир топ өзгөрдү. Месяц тому тут было веселище. Бир ай мурун орустар бул жерди аткылап жатышкан. Азыр жагдай бир топ жеңилдеди. Анткени биз алыска аралыкка жетчү ракеталарды колдонуп атабыз. Россиянын курал сактаган кампалары талкаланып, аларды жеткирүү жолдору бузулуп, уктары таңсык болуп жатат. Аныктан биз аларды артка сүрүүгө аракет кылып атабыз. Муну акырындык менен кылышууда. Украина аскерлери бул позицияны бир жума мурун эле кайтарып алышкан. Азыр аны казып бекемдеп жатышат. Аскердик учактар болбосо украиналыктардын алдыга жылышы кыйын. Бирок абадан колдоо сейрек гана болууда. Андыктан замбиректер бул согушта негизги ролду ойноп жатат. Азыр көп жумушту артиллерия аткарууда. Биз душмандын позицияларын такай талкалап жатабыз. Кедалар биздин артиллерияны брондолгон унаалардан аткылашат. Биз дароо жооп берип, ал коркунучту дароо жок кылабыз. Бул гвоздика аттуу советтик өзү жүрүүчү артиллерия. Анын иштөө мөөнөтү эбак аяктаган. Бирок Украина армиясы аргасыздан колунда болгон куралды колдонууда. Аткычтар орусиялык минометту жок кылуу боюнча көрсөтмө алышты. Правейшая ведомственного напрямка 1.96. Мында аткылоо тилкесинде бурчтар жана аралыктар туура эсептелиши керек. Огонь! Үч жолу атылат. Анан дароо кетебиз. Жоокерлер жаңы эле ок атып бүтүштү. Эми биз бул аймактан мүмкүн болушунча тезирээк чыгып кетишибиз керек. Анткени орус күчтөрү ок атылган жакты так аныктап, ошол жерди бутага алышы мүмкүн. Жоокерлер орустардын кайра аткылоосунан аман эсен чыгышып, базага кайтып келишти. Иш бүттү. Бирок миссия бүтө элек. Давай, давай, Юрий!